Саламатсыздарбы, сүйүктүү телекөрүүчүлөр! Назарыңыздарда кино баян түрмөгү. Бүгүнкү баяндап берүүчү тасма кыш мезгилинде олтуруп алып көрүүгө ылайыктуу «Унутулгус Рождество» аталышында. АКШ өлкөсү 2022-жылы ноябрь айында тартып чыгарган. Режиссеру Джанин Дамиян. Мелодрама, комедия жанрларын камтыган бул тасмада башкы ролдордо Линдси Лохан, Корт Оверстрит, Джордж Янг, Джак Вангер жана башкалар аткарышкан. Is it a dead body? Sheriff, could you please tell her to let me out of here? First, we need to figure out who you are. What do you mean, who I am? My name is. So, what are we supposed to do with her? I have a place. Үй бүлө мүчөлөрү менен коркпой, үркпөй, уялбай чогуу олтуруп көрчү тасмалардын бири «Унутулгус Рождество». Бул тасмадан сөзсүз түрдө кыштын сулуулугун, ак карга оронгон табияттын кооздугун, жаңы жылдык шаңды байкайсыз. Анан да көпчүлүк тааныган Голливуд актрисасы Линдси Лохан баш каармандын образында. Тоого лыжа тепкени барып, кырсыктын кесепетинен эс тутумун жоготкон байдын кызы ошол аймакта кызы менен жашаган адамдын үйүнө барып калат. Байдын эрке кызынын жоруктары, жаңы жылда келген сүйүү, хэппи энд. Like unclaimed luggage. Looking for you right now. Find my daughter. Well, yeah. I think you should tell her. Wow. Look. Beautiful. Сюжетте өзгөчөлүк жок болгону менен тасманын сапаттуулугу жана, албетте, бардыгын сүйүү, жакшылык жеңет деген үмүт тартуулоосу тасманын башкы жетишкендиги болуп эсептелинет. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бүгүн сиздерге кышында апакай карда көрүп олтуруучу тасма жөнүндө баяндап бердик. Кезектеги кызыктуу тасмалардан көрүшкөнчө аман туруңуздар.